بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام القدوري رحمه الله تعالى وأدام الله نفعه في الدارين آمين، قال: ومن أراد الدخول في صلاة غيره احتاج إلى نيتين، نية الصلاة ونية المتابعة. عارك تقول بقى عنده نية الصلاة ونية المتابعة توقيت الأم ده بروح بيا عارك تقول بقى يبتر. Bir adam başka bir adam namazına girdiğini kâlasa iki niyetke muhtaç. Birincisi namazın niyet, ikincisi iktidâ kılganın yer çekendiği niyeti deydi. Lima zekarına namazın niyetin cogorda aytkanımızdaydı. Cogorda aittık namazga niyet şart gelgen. Ve niyetül mutabaa degeni لِأَنَّ فَسَادَ صَلَاتِ الْاِمَامِ مُؤَثِّرٌ فِي فَسَادِ صَلَاتِ الْمَأْمُومِ. Anken imamın namazının bozuluğusu da tasir veret uyuyan adamın namazının bozuluğuna. İmamın namazı bozulsa uyuyan namazı bozulat deydi. Ha şunu diyor. Ve fi zalika idrarun bihi deydi. Demek bu nasıl neyse imamın namazının bozuluğundan uyuyan da namazı bozulsa deydi. Bu neyse şol uyuyan adam için zarar ziyan deydi. Ve fi zalika idrarun bihi. Bu nasıl meselede uyuyan adam için ziyan var deydi. فَلَا يَزَمُهُ إِلَّا بِالْتِزَامِ بِالنِّيَّةِ. Demek o zararda özünü de tilevel alat deydi de. Tilevel alat degeni, aga uyumayınca koşulubaydı da koşulgandan giyingan aga ziyanı tiyet deydi. Çünkü diyor. فَلَا يَزَمُهُ إِلَّا بِالْتِزَامِ بِالنِّيَّةِ. Demek niyetmene girsen gana, o şundan giyingana sen o şunun paydası da ziyan da olur. Dinimizde şunday, payda olgun cerdin bardığında ziyanı koşu geçiş gerek. الغن بالغرم دیگه حدیث بار پیدا زیان من کشورب که تهت دیگه مزارا باقلگان دا پیدا سولت بروخ زیان داده تین شریک بوسو تین شریک میشه ایت لگان درجه دا شریک بلو ترگان باشند دوش اصلا سیاحتو بیارده ایمان من پیدا لواتاسن با دمک ایمان من زیان داغلاسن بیرگیده دوش پیدا زیان بولش چون التزام بولش کرک التزام دیگه نه کشورش کرک ایمان کشورش چون نیت کرک دید دمک ایمان گویی ماین چه کشور لواس ایمان وقوع است گل لوزن چوکی وزن کشور لوره İmam benim namazım buzla turgan bol, şöyle vakti imam benim koşup soğup dağla turgan bol olsun. Cemaatın soğun, deyit. Vel cemaatü sünneti muvakkadatun. İkinci, birinci haşyaya düşüyoruz. İhtarahu sahibül vikaya, vel hidaye, vel izah. İzah kaysi kitap? Nur ya. Ha? وقایان شرخه شرخ لوقان خاشی است. یستند ولی کتوم دو. ابن کمال پاشا، ابن کمال پاشا نکه. و المختار و الكنز و الملتقى ملتقى چه؟ کیم دیگه؟ ابراهیم. ملتقى الابخر. الدرار چه؟ Kim dedi ki? Mulla miskin emes mi? Mulla Hüsravi. Tanvir çi? Tımırtaş ya. Multakana kın tapkıla. Halabi emes mi? Ha, şunday mı? Tapkır gülü, harekat kulu. Attan bil baş gerek. Muhtar da bilesin her. الثاني ببرين روايات وشو سنة مؤكدة دعندر على قدري قشلات الثاني أنها واجباتون واجباتون بس ده واجب دعندر ده واركة موسوعة تمانية خانف مسقطة جماعة أخشتو جماعة واجب دعندر بار رجحه صاحب البخرى جيمبل ابن نجيب ابن نجيب ما يتحد نه نماز سنة نم جماعة نماز من أخش مني واجب تيد ابن نجيب بخور رايخته واختاره صاحب التخفى بلجيم Kim bu?
Тухфатул мулюк эмес бул. Тухфатул фукаха. Алайдин Самарканди. Тухфатул мулюк дагы китеп бар, Разидин китеби бар. Бирок ат-тухфа дегенде ошо көбүнчөле ошо тухфатул аль-фукаха Самарканди болот да. Ооба. Анан وقال وقد سماها بعض اصحابنا سنه مؤكده. Жана ошол тухфада айтыптыр, кээбир биздин асхаб аалымдарыбыз аны сунна муваккада деп айтты. Вакилахума вахидатун. Важип дегенде эле сунна муваккада деген экөө эле бир нерсеге такалат дейт, ха? Сунна муваккада деп айтканда эле, важип деп айтканда эле экөө бир нерсе дейт. Ва фил мас'алати ақвалун ухару. Маселеде башка дагы сөздөр бар. Парз дегендер да бар окшамасы, мустахаб дегендер да бар окшойт, ха? Закараха ашурун булали фи хашиятин хашиятик ала дурар дейт. Бу шурун булайдын дурар хашиясын көрдүңөрбү бул дурарга? А? Бар, үстүндө бар. Эки чоң-чоң китеп, ушунун жарымча столдук китептер болго. Ошо эки китеп нурланып бар, эки ушул. Шурун эме шурун булайдын хашиясы үстүндө турат. Мен көтөрүп бардым да, ошон жасап алып, нурланып окуп атканда. Ушунча жарымча бар. Мындайдан экөө да мынакей, мындайдан бир экөө ушундай. Анан кийин жасап барсам шейхтер карап туруп, хаза китабун ва алатун дейт. Анан кийин эме десем айтат, тадриб бухал вахаби. Сен вахабилер ушуну урасыңбы деп ушинтет да. Анан жок дедим, урбайм, алар сен жакшы кыласың дедим. Китеп жана курал деп айтты. Ушундай сөздөр бар экен, түшүнүктүүбү? لأن النبي صلى الله عليه وسلم واظب عليها. Пайгамбар анткен дайыма муазаба кылган. Муазаба деген эмне? Дайыма аткарган. Ва хаддада ала таркиха, кимде ким жамаат таштаган болсо ошого эмне тахдид берген. Тахдид деген эмне? Мындай тигиндей болосун деп эмне кылган? Коркуткан. Коркуткан деген жок. Коркуткан деп айтылбайт. Бу хаддада деген сөзү тоскон. Жок. Дагы бир кылчы сөз бар. Коркуткан дегенге жакын. Сазасы. Ха? Сазасы. Хат деген наказание. Да, хат. Систендирген. Систендирген. Ва аулан нас бил имамати а'ламухум бис суннати. Имамчылыкка эң ылайыктуурак адам ким десе, ошолордун арасынан сүннөттү көбүрөөк билүүчүрөгү дейт. Ушул жерде бир канча хадистер келди, аябай сүйүндүм окуп атып. Имамчылыкка эң ауланас адамдар сүннөтү билүүчүрөгү. Экинчи. Хаши ай бил ахкамы шаръийяти ал мутааллиқати бис салати. Ал дегени намазга байланыштуу шаръий өкүмдөрдү көбүрөөк шаръий өкүмдөр деген. Сүннөт дегени намазга байланыштуу шаръий өкүмдөр деген мааниде берди. Түшүнүктү, намаздын сүннөттөрүн, намаздын тартиптерин деген маани келет. Ошону көбүрөөк билгени, фиккайдан окугам, окубагам айтасың. Кайданы окугам, мукаддама болуп, кайданы окубаган караганда, мисалы үчүн. Фа ан Аишата радиаллаху анха каала саллаллаху алейхи ва саллям: "Муру Аба Бакр ан юсаллия бин-наси". Адамдарга буйрук бергиле, ай Абу Бакрга буйрук бергиле, адамдар менен намаз окусун. Адамдар имам көтсүн деп эмне кылды деди? Айтты. في صحيح البخاري ودلالته ظاهرة في كون الأعلم والأفقه أولى بالإمامة. айтат ушул хадисин далилин каяктан билиндик? Бул жерде ошол аалымырагы жана афках факихиреги ошол имамчылык аулараак деген мааниге келип чыгат. Анткени Абу Бакрдан башка белгилүү карылар көп эле да биздечи, Убай дагы бирнеге дегендер. Бирок Абу Бакр белгилүү карылардан эмес эле. Ошого карабасан Азирет Абу Бакрга буйрук бергиле, имам котсун деп айтканы, демек карылык биринчи орунда эмес, балким аалымдык биринчи орунда турат имам коткөндө. Деп атат да. Абу Бакрга буйрук берген Бухари деген хадис мына ушундай. لِأَنَّ مَا يَحْتَاجُ إِلَيْهِ مِنَ الْقِرَاءَةِ مَضْبُوطٌ وَالَّذِي يَحْتَاجُ إِلَيْهِ مِنَ الْفِقْهِ غَيْرُ مَضْبُوطٍ. Ошондой эле адам имамга өткөндө окуй турган кыраааттар белгилүү эле. Аны 4 сүрө жаттап алган болсо жакшылап өтө берет ошо менен дейт. А бирок фиқх белгилүү эмес дейт. Анткени намаздар кандай маселе келип калышы мүмкүн. Кээде мындай маселе, кээде тигиндей маселе, намаз улап кетиш, жамааттын намазын коркуп ошон үчүн каарыдан дагы биринчи кезде аалым болуш керек дейт. Бирок чоң толук каары болсо, бирок анча аалым эмес болсо, бирок көбүрөөк аалым болсо, ошол аалым арага өткөндү макулдурак. Анткени аалым жаттаган эки сүрө менен намаз боло берет. А бирок тиги каарын кирип алып туруп, тиги намазды бышырып коюшу мүмкүн, таппай калышы мүмкүн. Ошон үчүн ошондой дейт. Кад فقد يعرض في الصلاة أمر
لا يقدر على مراعاة الصلاة فيه إلا كامل الفقه. Анткени намаз учурунда адамга бир иш жолугуп калышы мүмкүн, бир иш пайда болуп кетиши мүмкүн дагы. Мына ошол ишти дейт. Ошол намазын абалын караш үчүн ага толук факих болуш керек дейт. Яны имам болуп аалым болсок ошол маселени чече алат да, ошого жараша бир тигинде экен, мындай экен деп намаз ондоп кетиши мүмкүн дейт. А факих болбой калган болсо намаздын бар өлөт дейт. Көбүнчө билесиңер мечиттерде имам адашып ката кеткен болсо Кыргызстан боюнча жүзүп чыгат, билесиңер ошону. Централ мечитте бирок ката окуп койгон болсо тап бошо жүзүп болуп аяга аяка телефон чалып жүзүп болуп түштөн кийин карасаң Кыргызстанга баары билип калган болот. Эмне үчүн? Фыкхка көп маани беришпегенден. Фыкхка көп маани беришпегенден. Чайды красканы оңдойт, кыраатын ошо менен чыгып ала берет. Ошон үчүн имам котуп аткандар, кээде араб тилди бүткөндөр, адистер деле имам болгондор централ мечиттечи, чоң мечиттер ошолорго караш керек. Жок, сен өңүң жакшы, кыраатың жакшы, бирок адистиң шарият эмес болгону өтпө деш керек да. Азыр көп ошондой өтүп кетти. Жөн эле карылар бар, же чырайлуу карыл жакшы окушат, бирок факих эмес, аалым эмес буларды. Мен эгерде колун иш келсе, мисалы үчүн айтат элем, сен сопу бол, кары бол, Куран окуп, бирок имам кутпе дейт элем. Чындап карасаң, кээде касини бүткөн, араб тилди бүткөн, башканы бүткөн, бирок факих эмес. Ислам университети бүткөн аз болсо дагы саз илим бар, мадрасаны бүткөн өзүнчө илим бар, аалым, адис булчу. А тигилер кандай адис? Алар фейл мансуп бирнекелерди окушкан мисалы үчүн. А шарият билишпейт. Кээде мисалы үчүн ошол мечиттерде ээлеп алган арабистер бар, сабак отуп аткандар бар, караа отуруп мен таң калам айткан маселелеринчи. Өзүнчө эле бир бирлер сүйлөй беришет. Телевизордон аалымдан, арабтан аалымдан угушат да, ошону туурап жулунуп кыйкырып сүйлөй беришет. Анын арагында иштеке жок. А университетти бүткөн бирөө келсе, же медресени бүткөн бирөө келсе, теологияны бүткөн бирөө келсе карасаң, сөзү маанилүү. Маанилүү. Илим аз, бирок ошонусу саз мааниси. Ошого маани бериш керек сөзсүз түрдө, тамам? Урматтуу бир туугандар. Мен ошого аябай кыжалатмын. Кээде уйганып барып калам. Эптөөл ушундай кылат да анан Арабияга умрага барып ошону туурап келип эле ассаламу алейкум ва рахмат салам берип алат хутба. О бизде салам бербейт. Ханаф мазхабты билишпейт, анан ошо каалагандай кылып эле намаз өтө беришет да. Аябай ачуум келет. Дурушу берейин десем анан дагы менден ашып чөйрөдөн чыкпайм. Ошого молда болуш керек, мына айтты бизде молда аалым болуш керек. Алар өтпөйт, жарабайт. Динди оюнчук кылып алды, чыгып эле адамдарды ыйлатып ушинтип бир ичиндегисин козгоп койсо маселе боло берет деп ойлошот да. Мындай болбойт. Дин серьезный болуш керек. Айрыкча чоң мечиттерде жумага өткөндөрдө точно дипломун караш керек, же хужурада окуганын караш керек, же бир жерде окуганын караш керек. Анан чыгарыш керек. Ката. Кээде жумалар кызычу эле болуп бүтөт. Эмне дейсиң? Өтө зарыл эмес маселеге маани көп беришет дагы, анан зарыл маселеге маани берип өтүп кете беришет. Ушундай. وقد ذكر البخاري في صحيحه تخت باب أهل العلم والفضل أحق بالإمامة أهل العلم تخت باب أهل العلم والفضل أحق بالإمامة عن عقبة ابن عمرو رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقدمهم الهجرة فإن كان في الهجرة سواء فأفقههم في الدين فإن كانوا في الدين سواء فأقرأهم للقرآن айтты дейт пайгамбар алейхиссалам имамга өтсүн ким мурда хижратка барганы дейт яны хижратка барган деген динге менет кылган деген сөз бардыгы окшош ошол убакта сахабалардын фазилетүү хижратка барганы менен ошончо динди көбүрөөк түшүнгөн ошого акыл жеткен ошого эр жүрөк болгон дух жеткен демек ошол өтсүн деди бирок хижиратта дагы тең болуп калсачы экөө тең хижиратка чыккан болсочу десе айтат эгер андай болуп калса анда афкахухум фиддин динде көбүрөөк факих керек ким көбүрөөк сүннөт билет пайгамбар менен ким көбүрөөк жүргөн айтор ушу маселеси деди эми динде бирдей болсочу десе яны дин маселесинде фыкхта десе факрахум лил куран Куран-ы Каримди көбүрөөк окуганы. Кимде ким Куран-ы Каримди көбүрөөк окуса, мына ошол адам эмне болуш керек деди? Иман көтүш керек деди. Азан айтып алып антасы. Кар азан чыгарбы? Бисмилла. Бисмиллахир рахманир рахим. Айтат. Шундай деди. فإن تساووا فأقرأهم эми сүннөттө мындай кандай тең болуша турган болсо ف
فأقرأهم анда көбүрөк Куран окуганы деди. Таксырымы суроосу ал эмне деген десе биринчи кашага түшөбүз. بأن يكون أعلم بأحكام القراءة لا مجرد الحفظ. جنل جت توالغان مس بالكيم قراءتن أكم دورن قورك بيلجن دجن معني ديد. فإنه دون العالمة. أنت كن قراءتن ترتيب دورن قب بيلجن بول جاكشي دجن جت توالغان دم بروك عالم دم تمن درب ترجع دان كن عالم مسألةن بليت ديد. فعن أبي مسعود رضي الله عنه الأنصاري رضي الله عنه قال يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة ديد. برينچ ديد إمامغا جماعت إمامغا ويوتات نما إمامغا جماعت إمام بولت إمام بولت كيم قرآن الكريم көбүрөк окуганы. Эгер анда тең болсо анда эмне сүннөтү көбүрөк билгени деди. Кызык мурда хадисте мындай биякта мындай айтылды кантип топтойбуз деген суроо келет да. Кээ бир хадистерден аракта фыкты көбүрөк билгени, башка деп айтса, бир жерде болсо, Куранды көбүрөк билгени деп айтып атат. Маселе кандай десе, маселе мындай. Маселе сахабалардын убагында, урматтуу бир туугандарым, Куранды көбүрөк билгени табигый түрдө ал илимди көбүрөк билген эсептелчү эле. Куранды көбүрөк билген ал табигый түрдө илимди көбүрөк билген эсептелчү эле. Куранды кошуп, сүннөттү кошуп, башканын бардыгын кошуп фыкты көбүрөк билгенде анткени ошол убактагы негизги билим ошол эле анткени сүннөт бардыгынын арасында тең эле болчу. Демек Куранды көбүрөк жаттаганы сүннөттү көбүрөк билет деген маани болчу. Демек я уммул каум акрахум деген афкахуху афкахухум деген мааниде. Андай да тең болсо анда сүннөттү көбүрөк билүүчүрөк дегени дал ошол пайгамбардын өзү сүннөтүн көбүрөк билүүчүрөк. А биринчиси жалпы фыкх болсо, экинчиси пайгамбардын сүннөтү деген мааниде келиш ыктымалы бар. Эгерде экөөнү бири бирине салыштырыбыз келсе. Муслимдин шархына барып карап көрүш керек. Ошондо муну айтып аткан жанагы хадистер менен бул хадистердин ортосундагы айырмачылык иншаалла билинет. Мустадракта келген хадис менен тиген эмесе. فإن تساووا فأوراؤهم эми кыраатта да көтөң тең болуп калды. Көтөң Зиядин карда сава калып тур экен. Окшош экен көтөң мисалы үчүн. Андай болсо فأوراؤهم анда эмне көбүрөк вара болгону дейт. Ва хуа мужтанибу шубухат. Вара деген сөз шубхалардан алыс болгон адамды вара вариун. Вараун деп коёбуз. Түшүнүктүүбү? Ва ала хада фа хуа арка мин ат-тақва. Эгер ошол вара деген сөздү шубхалардан сактануучу деп айтсак, анда вара деген сөз таква деген сөздөн дагы жогорураак болот дейт. Анткени лианнаха иштинабул мухаррамат таква деген бул харамдан алыстоо деген сөз. Таквалык харамдан алыстоо, ал эми вара деген сөз шубхалардан алыстоо деген сөз. Демек шубхадан алыстабаган болсо да таква боло берер экен бул риваят боюнча. Харамдан алыс болгонду биз таквачылык деп айтабыз, шубхадан алыс болгонду вара деп айтабыз. Бирок биздин кыргыз тилинде өкө тең эле бир маанида таквада айтылына берет. Бирок термин, кесип термин катар тасаввуфтун адамдарында ушундай деген пикир келет дейт. Кема фил мишкат дейт. Мишкат ушундай келет дейт. Фаан ибн Умар радиаллаху анхума кала: "Ижалу аимматакум хиярукум". Жакшыраактарыңарды түзүктөрүңөрдү имам кылгыл эле өзүңөргө. Фа иннахум вафдукум фима байнакум ва байна Аллах азза ва жалла дейт. Анткени имамдарыңар силер менен Кудайдын ортосундагы элчилериңер дейт. Ошон үчүн дурусураак адамдарды эмне имам койгула дептир. Фа ин тасаву фа асаннухум. Эми такваçılıklar тең болуп калыптыр. Өкөөтүн тахажүд окуйт экен. Өкөөтүн калбаса жебейт экен. Өкөөтүн туруп сүйбейт экен. Өкөөтүн ашкан ноокат жебейт экен. Өкөөтүн чапаны бар экен, ичине шым кийет экен. Шымды ичине шым кийет экен. Такваçılık аз ушулар деп каякка барып токол. Өкөөнүн намаз размери бирдей экен, сакалынын размери дагы. Өкөөтүн даватка чыгыптыр. Өкөөтүн айтыр такваçılık бирдей болуп кетиптир. Эмне болот десе, асаннухум аксакалырагы дептир. Аксакалырагы. Аксакалыраактын мааниси көп урматтуу бир тууганым. Муфтиятка устав жазып атканда мен айттым, ушул
50'den өткөндөн кийин муфтий болсун деп жазам дедим да. Десем бирөө эмнеге деп сурайт. Мен айттым, биздин кыргыз ончо деле мусулман боло элек экен жакшы. Ошон үчүн кыргызга жа чоң алым койсоң да урматтабайт экен. Бул айрыкча жанагыдай беймаанилер урматтабайт. Ошон үчүн аларга урматташ үчүн аксакал адам муфтий кылыш керек экен. Илим урматтагандар илимин урматтап төргө чыгарса, илим урматтагандар сакалын урматтап төргө чыгарат экен. Ошондо байкадым. Бүт жаш балдар муфтий болуп алды керек, анан мен карап туруп зам муфтий кылып саясатка жанап келдим. Саясат тажы 60 чыгайын деп калган, мына эмеде кемин имам эле түркий саат өзү, бирок мындай кебете жайында. Анан чогулуштар болгондо жибесең, кадимкидей жайгарып келет бардыгын. Анткени жанагыдай бир динден алысырактарда аксакал болгондо, аксакал экен да сакалын көрчүп экен да. Анан ошон үчүн пайгамбар жаш деген сөз бекер эмес экен да. Ха, анан ошондо десем, анан бүт устаз жазганда жаштар экен, сен өзүң муфтий болуп алгансың, бизде эмнендой мында палан түкүн деп жаздырбай коюшпады. Жаздырайын деп аткам ошону мен. 50'den nara geçsin deyip şey. 55'den. Aksakallı rağı. Ana ikinciden aksakal degen söz, aksakal adamlar namıska göğürek yakışırak durar, bekemirek. Antkeni üybülü, baldar cayağaşıp kalan, başka olup kalan, materyaldık bazda biraz çın alıp kalan, baldar özü temperli harcayında buldu bunu küçük önce. Andan yaşıraklardık yok, bunu onu katın alıp veriş gerek, bunu onu üyleş gerek, uyus alış gerek, başka da oturup, göğünce su kurak bulutuken. O şunun için yaşırak da aksakalanan akredi kapı sapa tartıp kalan da bir putu tördü, bir putu kördü. Ha bunlar koy, huda amine de itte oturup, şimdi odadan korkutuken bunlar. Ha tigiler korkutuken, o şunun için, o şunday. Demek aksakallarak payda olup dedi. Vel aslu, aslu degen bir de vel kaidatu. İmamçılık ötkörgünde yerece kaysıl, kaida kaysıl deydi. Kaysıl yerece menen ötkörövüz deyip, şimdi sura vatat deydi. Ayetat, el aslu enne kulle men kâne afdala kâne takdimuh avlâ. Yerece uşunda kimisi cakşırak bulgun bolsa, uşun ötkörgün avlâ deydi. Demek imam gerçilik ki kimisi cakşırak bolgon bolsa o şunu ötkörgün avla cakşırak deydi. Bu kanda çilesi vel abzaliyyatu teterattabu ala terattubi hadihil ma'ani. Abzaliyat emniminin ölçünü emniminin çektiletlisi biz coğurda etkan maniler menen. Kanda maniler Kur'an fıkhtı göğerek bilgeni, göğerek kıraat bilgeni, takvalığı göğerek aksakal bolgondur. Bunlar uçlulardan karap durup abzaliyatın bileviz deydi. Dep tur 5'ke düşüyoruz. Misal üçün kaysı deyit. وَزَادُ عَلَيْهَا الْاَخْسَنَ خُلُقًا Adamlar adep ahlakı kuluk bin öz yakşırak da koş deyit kebir ölür deyit. Geç kele zirkel deyip durgan bolsa imam kot beyit. İmam degen salik için. Bunday bir caydarlak olup adamlar ne kırış gerek? Çıkırış gerek gözüne. Aslan aytat sen koyu bak uyuyun. Ne koyu bak? Hiç ki bakam sen. Sen koyu bak deyit. Sen geç ki adamda duruşu öresin. Sen koyu baksan kuluk bin öz yakşırası gerek için edip. Aile çoktan açın gelip geldi. Aile çoktan açın gelip. Koy bak dedi. Ana koy kana dayadıp bir koy bakalım biz. Peygamberler koy bakkan bardığı. Sımmal aşrafı nasaben. Andan kiyin tek türüğü. Tek türük degeni urusu belgülü, ateteki belgülü. Anın akkan arttan suvağa durusurak cerdin balası. Eğer de Kuraş'tan bolsa nur üstünden nur. Candan tömenürük bürok belgülü adamlar, tek türü adamları bolsa. Şunda, şunda yok hazır dele. Келди бек намаз окуп турса баары сүйүнү алган болсо элдер окуп кеткен кошулуп деп. Мадумар окуп турса баары сүйүнү алган, ошону тартат экен башкалар деп. Ошол сыяктуу эле тектүүлөр, белгилүүлөр жолго түшүп алган болсо калгандар ээрчип алат да. Назарбаев намаз окуйт экен кошулуп чоңдордун баары кирип алат намазга дейт да. Казак ушундай экен. Тарачок деле кирип алгандар бар экен, бирок кирип алат экен баары бир. Эмне үчүн? Намаз окуп атты чоң деп. Ошон үчүн чоңдорду ээрчийт. Ха, пайгамбар алейхиссалам өзү жана Курайштын чоңдору менен сүйлөшүп атты эле. Анан бир көр келип туруп мындай мындай деди эле. İntip karadı el abese ve tevalle en ca'ahul a'ma dedi o. Ha? Hatta peygamber özü de çoğundur beni sülüşkün gibi hareket kılat dedi. Sen turat dursan az sülüşeğiz dedi. Bırak al bir bitle. Bunu dayakılıp anan kayra sülüşeğiz da Kur'an'dan itap cemiye geldi sana. Hey peygamber dedi. Sana bir kör gelip surağında sen o şoka murdunu çürüdün. Hani peşin gerekli sen. İtap kıldı. Bırak peygamber iştihat kıldı. Bırak şunda mani. Canağı da adam da dinge girip kalsa bu cakşı degen sözken de. Ha. Demek aşrafına seben. Kiyinci, sımmel asbahu vajhan. Kiyin, cüzü sulu uğrak, ön uvaş cakşına, krasatçı gerek öyrek deyip. O şoko, ön uvaş cakşına kadar imam bulukon cakşırak bulut. Adamlar karap durup, imam durus adam iken deyip. Kebir adamlar, adamın cüzünü karap mamile kılar. Caman olarak bu koydu. Şunun için,
Такы таразага түшүп калганда, кими сулуурак болсо, сулуу деп айтылмайт эркектер. Эмне деп айтабыз? Көркөм же мырза деп айтабыз. Түшүнүктүү? Эркектерге ал аялдарга айтылат сулуу деген сөз. Камафи тухфатил мулук дейт. Көрдүң, тухфатил мулукта толук айтты, ха, таксырым. Та тухфа десе анда не тухфатул фукаха болот эле. Деп ойлоп атам мен өзүм. Анткентиги буга караганда белгилүүнө чоңураак деп да матындардын бири, бул матындардын бири эмес. Вайни стаау юкрау байнахум. Ошондо да тең болуп туруп алышса, ушундай эгиз экен экөө деп тең экен экөө тең. Экөөнүн ортосуна эмне чектештелет дейт. Кур'а кылынат дейт. Фаман харажат куратуху куддима. Кимин чеги чыкса, чеги түшө, чек чейбе деп, ошо чеги түшкөн адам имам болот дейт. Авил хияру илал кауми. Же дейт. Чектештелет туруп адамдарга салыш керек дейт. Фаин ихталафу фал ибрату бима ихтараху акثر. Адамдардын баары бирөөнү тандап алсачак шуйман болсун деп. Жок адамдар талашып кетсе анда добушка салабыз. Кимин добушу көбүрөөк болгон болсо, ошону имам кылабыз дейт. Демек имам шайлаштын өзүн устабыз жазылганга билдиңерби? Имам шайлаганда кантип шайлаш керек деп проблема болбош керек. Муну баткен лейлекте кадам жайда имам деген толтура билесиңерби? Өлүп калса бирөө 10 адам өчөткө туруп калышы мүмкүн да. Ошондо кантип шайлаш керек дегенде оңой эле шайлап коёт. Мына таразага саласың. Шарак-шарак деген түшүп калат. Чылдырыр деп эле чыгарып дур сен болот деп койсо болот. Бул түндүктө имам тандаш кыйын таппайсыңар, билесиңби? Тиякта жаман го, мен билем да, башыма өткөн. Ва ин каддаму гайрал аула факат асау. Бирок адамдар сүйлөшүп алып туруп, жакшырагын өткөзбөсөн, жамандарын өткөзүп берген болсо, бардыгы макруш кылган болуп күнөөкөр болот. Адамдар карап туруп, кой ушу биздин өзүбүз туугандарды ушуну өткөрө берелик. Анау аяктан келген экен, бул биздики деп туруп, начаррагын өткөзүп берип, түзгүрөө калып калса, адамдардын бардыгы макруш кылган болот, кыяматта жооп беришет. Ва хадиги ахаккияту фил имамати иза лам якун байнал хазирина сахибу манзили иштамау фихи. Эми бул деген имам шайлаш эмес, азыркы имам шайлаш илгери андай болбойт эле да, бул деген адамдар чогулуп калганда ким имам көтөт деген мааниде деле колдонулат дейт да. Мисалы үчүн жолдо кетип атасыңар, анан оосуу самарга токтоп калдыңар, токтогондо ким өтөт дегенде дагы ушул тартип менен кетет дейт. Өтөт дегенде либо өтө ушул мынтип кетет дейт. Бирок бул качан дейт, эгерде бир үйгө чогулушса, ошол үйдүн ээси жок болсо дейт. Вала фихим зу вазифатин. Же ошолордун арасында диний кызмат иштегени болбосо, бир каазы же башка биринеке болбосо, ва хуа имамул махал, бул махалдин имам, ошердин имам болбосо дейт. Вала зу султан, же ошерде бийлиги бар бирөө болбосо, ке амир, падыша, же вали, ошерде губернатор, же каазы, же каазы болбосо дейт. Эгер булар болсо, булар өтө берет. Амирге чыкканда, даватка чыкканда, мисалы үчүн амир шарат даватка чыкканда, бирок арасында муфтий каазы чыкса, шайлап отурбайт, автомат ошо амир болот. Тартип ушундай даватта дагы бар. Амир эгерде арасында каазы муфти чыгып калса, ошону автомат ошол амир болуп кетет. Анткени анын амирлиги эзелтеден бар да. Эгерде арасында мисалы үчүн бир губернатор чыгып калса, автомат ошол амир болот деген сөз. Ошол сыяктуу иманга да ошол өтөт деген маани. Мин сакинил манзили ва сахибил вазифати. А падыша же жанагыда губернатор дейт, бул дейт үйдүн ээсинен дагы кызмат ээсинен дагы чоңураак дейт. Жамаат менен чыгып калышты, ошо жерде үйдүн ээси турат, үйгө келип калышты, анан ошо жерде губернатор менен падыша келип калса, падыша өтөт деген сөз имамга. Лианна вилаятаху ааммат. Анткени мунун валаят кожоюндугу жалпыга дейт. Кама фил маракил фалах дейт. Төртүнчү хашияга түшөбүз кайрадан. Жогоруда аль асыл эреже дебедиби? Бир жерде кандай эреже десе, قال الموصلي في الاختيار. موصلي ким бу? Иктияр нафтор мухтардыкычы. Аллах. Ай, окой бир адам, а, окой бир адам. Маусулийдин китеби мухтар, шарх ихтияр. Башка матндарда кандай айырмасы бар? Имам Абу Ханифа болгон. А, эки шарх, эки бир шарх дагы чыкты жакында. Имам Абу Ханифанын каулунап келгендиги үчүн. Мухтардын башка матндардан айырмасы бул Абу Ханифанын жеке өзүнүн мазхабын негиздеп берген китеп. Мухтардын матни бул Абу Ханифанын гана сөздөрүн алып келет. А калган матндар андай эмес. Кудуридин айырмачылыгы эмне? Өткөндө айттык. Үчөсүн деген. Айттык баякта. Мунун автору муштахиттерден. Кудуридин матни кудуридин айырмасы автору муштахиттерден.
чоң адамдардан, Маскатта өзүнүн ою бар адамдардан, Маскатта маселе айта тургандардан. Түшүнүктүбү? А, Мухтардыкы айырмасы Абу Ханифанын Маскабына алып келгендигинде турат да. Викаяныкычы. А. Кыска. Андан башка баары кыска булар. Мужадиттер көп болот. Бирок аны мен өзгөчө ойлонбойт. Анткени ошол матин жазгандардын баардыгы эле мужадит болуп эсептелет. Чоң адамдар буларчы. Өзүнүн эмесине шарт берген эмеспи? А? Өзүнүн эмесине матинге шарт берген эмеспи? Жок, матин өзүн айтып атам, өзгөчө ойлогу. Мен өзүм эки өзгөчө ойлогу барды айта берем. Биринчиси биздики. Бухаралык болот да. Ошон үчүн бирги бул ирактык наркосо дагы бир жакты, экөө тең ирактык. Бул шамдык ал ирактык. Түшүнүктүбү? Биздин үрпатат көбүрөөк камтылынган бунда, Бухаралыкта, Орто Азиялыкта. Экинчиси эң шаркы көптөрдүн бири. Кудуридин дагы шаркы көп, а Викаяныкы дагы көп. Эмне үчүн десең, Хидаянын шаркынын бардыгын ушуга шаркы эсептелет да. Анткени Хидаянын муктасары да булчу, муктасарынын муктасары керек болсо. Түшүнүктүбү? А буга Хидаянын шаркынын бардыгы менен шаркы эсептелинет. Чүнкү Хидаянын эң көп шаркы көп деп дүйнөдө Хидая өзү фиктардан. А Хидаянын бардык шаркы ошол Викаяга шарк болуп эсептелет да. Шаркы көптүгүнүн дагы өтө ушундай мааниге ээ деп бул. Хидая Кудуридин аслы. Аслы. Кудури Хидаядан алынган. Викаянын шаркы. А Хидая жок, жок, жок. Хидаядан кыскартылган Викая. Ооба, Хидаядан кыскартылган Викая, а? Ошого Хидаянын шаркынын бардыгы Викаянын шаркы эсептелет. Тамам? Үчүнчү айырмасы, матындар ар жерде окулунат да. А илгертеден Орто Азияда Викая окулунуп келген. Муктасар Викая окулунуп келген бизде. Түшүнүктү? Даже Викаяны муктасар окулуп келген да. А Кудурилер кийин Пакистандан ачылгандан бери келип баштады. Ал эми муктар болсо араб дүйнө ачылгандан бери Аскар эле араб келди бизге муну. Болбосо араб ханафилер муктар окушкан, анан Орто Азиядан башка ханафилер Кудури окушкан. Арабтар кошулуп Кудури окушат, Канзда кая окушат. А бизде Орто Азияда аларды билбейт болчу, окубайт болчук биз. Биз орто түрк муктасар окуйбуз, Шархил Укана Хидая окушуп өтүрөт элек. А матиндер ар түрдү, а экинчи китеп Шархил Укая бардыгында бирдей. Ааламдын бардыгына ханафилер экинчи китеп Шаркыл Вакая бирле китеп бардык жерде. Пакистанда, Индияда, бизде, анан арабтарда дагы. А үчүнчү китеп дагы бардыгында бирде Хидая китеби. А биринчи китепте талаш болот эле. Нурлизат эле кийин келди бизге. Мурда жок болчу бизде ал китептер. Тамам? Түрктөрдөн нары кетчү, анан Пакистандан нары кетчү. Бизде жок болчу бул китеп. Бул Мисирлик Шурун Булали. قال الموصولي في الاختيار الأصل أن من كان وصفه يخرض الناس على الاقتداء به ويدعوهم إلى الجماعة كان تقديمه أولى. إيرجع ديت. قيس برادن صفاته وار وال. وشول صفاته. أدم دارد وشول أدم غا ويوغان غا كبرك ترتسا. ها؟ كبرادن صفاته وار جك صفاته ولد وشول صفاته أدم دا دويوغان غا كبرك ترتسا. Мүнайим, мисалы үчүн, а? Же характери жакшы, же бир кыраатты, бир чырайлык, же кийимдери таза, же өзү дайыма таза, тырмактары дайыма таза жүрөт, мисалы үчүн, кийимдери таптаза. Ошондой болсо, адамды көбүрөөк тартса бир нерсеси менен дейт. Жана ошондой эле адамдар жамаатка көбүрөөк тарта турган болсо, маселеси жакшыраак, мисалы үчүн, чынбы? Ошол аулараак болот деди. لأن الجماعة كلما كثرت كان افضل انكن جماعت канчалык көп болгон сан ушунчалык жакшы болот хатта قالوا يكره لمن يكثر التنحنح في القراءه ان يؤم ушунчалык деңгээлде кыраат кылып деп эле жөтөлүп кыраат кыла турган болсо ошон имам болуш дагы макру дешти анткени кеч күшүнтө берсе адам кайф бузулат да окуп жүргөп кетип алса эле десе жини келип анан адамдар жамаат азайып калат ошон үчүн эмне кылыш керек ал дагы макру дейт ва казалика ман якифу фи гайри мавадии вакфи ва ла якифу фи мавадиихи ошондой эле бир адамдар кыраат кылып атып токтой турган жерге токтобой токтобой турган жерге токтоп кыраатындагы мындай бир ажайыбын кетире бере турган болсо мына ушунуку дагы макру деди түрүздөр окуш керек деп о айдаркенде эме мырзахат атамдан таанисыңарбы ошол киши айтат эмеге барып калдык мажилиске абсуттардана тири ураматылык дейт анан отурсак ажайып молдолор келди дейт анан көп молдолордун кырааты начар болот өзү негизи анан бир нимче эле молдонун кырааты сонун экен окуса элдин баары о деп калышты дейт ал жерде шамчы дамыл өтүп кетти раматылык бар ал жерде шакир дамыл раматылык бар
Анан абсурд адамлар өзү бар, чондордун бардыгы бар, бирок бир мындай эле молдо окуду, бирок кыраат жакшы экен дейт. Анан элдин баары жакшы көрүп калды. Эң эле аалым ушу болсо керек. Эми ошо деп да кыраатына карайт. Анан мырза катым дамыл айтат, мен айттым дамылга дейт. Бу дамыла, бу кыраат молдонун краскасы экен да депчи. Канчалык кыраатың жакшы болсо, ушунчалык деңгээлде адамдар сени жакшы көрөт экен деп. Ошого жараша баалайт адамдарчы. Саудияга бардым, барсам мешитке кирсем бирөө бир чал саяк отурат. Деп үнү чыкпайт жакшы. Анан кичине уктум да анан мен айттым, ии бир болбогон бирөө экен деп, анан сабакчы деп кетип калдым менчи. Барсам жатаканда эч ким жок. Эмне булар, эч ким жок? Адамдар көп экен мечитте. Эч ким жок. Деп анан уктап турсам анан келип калдым. Эмне болду десем айтат, Саудиянын эң чоң аалыми келип маселе айтты бияк. Жана кыңкылдаганбы десем, дейт. Көрсө үнү ошондой экен да. Мен билбеппин анан чоң аалым экен. Кийин билдим. Шейх Фаузан экен көрсө, жанагы Маскат кармаш милдет деген Шейх Фаузан ошондо кыңкылдап сүйлөп аткан экен. Анан бир күн отурсам, бирөө ушундай төгүлүп сүйлөп атат. Мен тезе кетип берген аалым экен десем, ал жөн эле бир даачы эле экен да. Жөн эле маселе деген ушундайчы. Кыйкырып сүйлөп атып, кечке отуруп эле аз, анан сурасам айтты, андай эле толтура бизде деди. Ар нечтекиден бар. Ошон үчүн болдонун краскасы кыраты. Экинчи краскасы кол жазма. Хат. Ошого университетте хатты үйрөнүш керек. Түшүнүктүбү? Кат жазганда, башка болгондо, бир нерсе кылганда үйрөнүш керек. Мени Шейх Тарык үйрөн деп жүрүп үйрөтө албай койду. Мен убактымага берген жокмун, бирок силер беришиңер керек. Түшүнүктүбү? Чет өлкөгө чыкасың, эртең башка болгондо дагы ошол нерсе өтө керек болот. Кээ бир жерге барганда компьютерин жок, башка канча доклад жазып бере кал дегенде, ошондо сенин колуң аалымдардын почеркинде болуп туруш керек да. Адамдын шахсият, личностун ошол көрсөтүп бере турган өзгөчөлүктөрдүн бири Шейх Сафар. Ошон үчүн аракет кылыш керек. Аракет кылып, китептерди алып, үйрөнүп, кат үйрөнсөңөр иншаалла. Биякта деле мисалы чыгырсаң ар кеде келет, келип туруп түштө мисалы үчүн кат үйрөтүп берсе бирөө жаман болбойт. Тамам? Кайка кеттик. Лима фихи мин таклилил жамаа, анткен мына ушул нерселердин бардыгы жамаат эмне кылат дейт? Азайтып коёт дейт. ويكره تقديم العبد والأعرابي والفاسق والأعمى وولد الزنا فإن تقدموا جاز эмидет кулдун имамга өтүүсү макруу дейт. Имам кот көрүп коюу макруу. Ошондой эле арабы. Арабы деген эмне? О, чөлдө жашаган бирөө дейт. Тоолук деген сөз. Мажмаил Максут деген китепте казак менен кыргыз кабе деп жазып койгон жери бар. Эми ошол убакта кыргыз менен казак ушундай болсо керек да, азыр загорский болуп кетишкен, бирок ошол убакта бардыгы эле баду болсо керек чамасы. Ага мен кыжалат деле болгон, намыстанган деле жокмун. Элдер намыстанып жерде өчүрүп кой дешет да. Жок, анткени ошол убакта кыргыз менен казактын бардыгында шаар болбойт эле. Көчмөн калк болот эле. Ошон үчүн булардын кийген кийимдери, башкалары шаардыктарды көп канааттандырбайт эле да. Анан келгенде мындай караш башы үчүн ошого өтүшкөн эле дейт. Бирок айтат, бирок араби аалымырак болгон болсо ал авыла өткөнү дейт баарыбир. Уал фасик, ошондой эле фасиктин имамга өткөнү дагы эмне? Ошол макруу. Анан ама көзү көрүлөр имамга өткөнү дагы макруу. Анын валаду зина, зинадан туулган балдардын дагы имамга өткөндүгү макруу. Сайын такаддан бирок өтүп кетсе жыман болуп алсачы, жаза дурус болот дейт. Биринчиси, анагы фасыктын эми кулдун өтпөгөндө өткөндүгү макруу дегени, эми имам деген бир кожоюндук да бул деген. Анан кожоюндун кожоюну эй бирок тезирээк кел десе, имам салам бергенден кийин чалт-чалт карап эмне кылышын билбей калса кыйын да. Анткени кул дейт, Аллах таалага итаат кылыш керек, анан кожоюну итаат кылыш керек. Салам алейкум, салам алейкум, салам бергенде ой кел десе, чуркап барыш керек, ага важип болот. Анткени салам бергенден кийин зикирлериң баары мустахаб сүннөт болсо, кожоюнга барыш важип, фарз болот. Намазды көрүп кетип калбайбы, анда имамдар эмне болуп, ошон үчүн макруу анакы. Анан арабидик, араби деген кошодон келген адам, талаадан келген адам бул мындай культураны көп билбейт. Көрүнүп да көрүнүп бир нерсе кылып, кийимдери кирпир болуп, чапан этеги кыйшайып узарып турган болсо, уюганда да сал көңүл чөйүп калыш ыктымалы бар. Атам келди. Атам мектептин директору, өмүр бою жакка таппак кийген. Аялдар бирок шаардыкта постоянно жүрөт. Анан келди, анан мен намазга эшитип барам, кыйнап намаз окубайт болчу. Азыр эми окуп калды кичине-кичине. Анан биринчи сапка барып тургузуп коюпмун да. Бир астыда имам мен жакшы көрөт элем кишинин таманы согончого жарылган экен да, анан ичине кара кир толуп калыптыр. Анан имамга барып турдук. Бир маал татам жок карасам.
Жан чыгып иште турат. Мунун намазы кантип намаз болсун дейт. Анан кандай намаз болсун? Мунун путун карабайсың бул. Путу кире экен. Я Алла, путу жарылып кеткен, ичине чаң толуп калган, кайра чыкпайт эми ал. Жооп бирок чыкпайт. Десем, ушу кантип намаз болсун? Атап ушунтуп дейт кадимкидей. Анан анын сыңарында кээбир адамдарга жакпайт да. Ошон үчүн кийим кечеге дагы эмне түзүгөрөк караш керек. Араби көбүнчө ли адам ихтимами биддин. Фасык көбүн фасык адамдыкы дагы. Анткени ли адам ихтимами биддин динге көп маани бербегендиги үчүн. Фатажиби иханатуху шаран. Демек фасык адамды шарият боюнча дагы аны кортутуш бизге эмне болот? Важип болот, милдет болот. Фасык адам урматтай берсең, ошон үчүн бир фасык адам кирип, жетекчи бир чоң каттахан кирип келсе, ошол фасык болгон ошого турсаң, адамда ширк дегенге чейин барышат да. Бир аалым кирди, бирок фасык болгон болсо турсаң, ошо турганын күнөө деп айтышат да аалымдарчы. Ошол сыяктуу ал адамдарды эмне урматтабаш важип болот. Фала юаззаму битакдимихи лил имама. Эгерде фасык адам имам өткөзүп алсаң, аны урматтап аткан болосуң. Имамчылык бизде урмат сый деген сөз. Урматтап аткан болосуң. وَإِذَا تَعَذَّرَ مَنْعُهُ يَنْتَقِلُ عَنْهُ إِلَى غَيْرِ مَسْجِدِهِ لِلْجُمْعَةِ وَغَيْرِهَا Бирок өзү намаз окуп аткан мечитте фасык имам болуп алса, азыр эми фасыктар имамдар толуп тура, билесиңер. Ойбой, Кудайдан жөө качкандар имам болуп алгандар толуп тура. Кет десең дагы болбойт, муфти буйрук чыгарса деле кетпейт, башка деле кетпейт, уюштуруу адамдары кайра каршы коюп аткан ушундай питначы болгон шайтанга ұсас боло тургандар имам болуп алгандар бар. Кетпейт иште мен чык кылып алган иштерин. Ана ошондой жерде башка мешитке кетип кал дейт. Жамаат окуганы дагы жума окуган башка мешитке кетип кал дейт. Вайн лам юким же вайн лам юким ал жумаата илла хуа тусалли маху. Бирок андан башка бирөө жума окубай турган болуп ошон эле мечитте жума оло турган болсо анда келип окуйсун дейт. Туура. Адам фасык болсо намазы дүрүст боло берет. Бирок адам ырахаттан окуш керек го. Ырахаттан окуш керек. Ырахаттан окуганда кандай намазда хузу кушу келгенге жардам болуш керек. Ондон жийиркенип алсаң кантип намаз окуйт элең деген маани келип чыгат. Бирок бир маселе кээ бир адамдар намаз ырахаттан окуйм деп отуруп ошол ырахат үчүн намаз окуп калгандар бар да кайф үчүн. Намазга киргенде ырахатты алып өзүн жоготуп кетет. Ушундай адамдар бар ошентип окуса мына ошол дагы туура эмес. Анткени намазда эмне Кудайдын парзы болгон үчүн окуш керек да. Бир адамдар намаздан ырахат алат да ошон үчүн окуйт. Анан ырахат алыш үчүн намаз окуй турган болсо буйрук биятесинен чыгып кала турган болсо бул намаздар болбой калыш коркунучу бар. Ошон үчүн биринчи маселе намазда эмне Кудайдын парзын аткаруу үчүн болуш керек. Кийинкиси аль аама көр адам эмне үчүн десе ли адам ихтидаихи илал киблати кыблан туура таппаган үчүн дейт ва сауни сиябихи аниданаси жана кийимдеринин кирден сактай албай калгандыгы үчүн сыртын билебиз бирок ажытканада кандай кылды кантип билебиз кээде көзү бар адам өзүң деле булгап аласың анан көзү жок адам ыштандарын башка кылып булгап заара чачырап кетиш ыктымалы бар дейт وإن لم يوجد أفضل منه бирок андан кыйыны жок болсо жакшы жок болсо десе фала карахат анда макруу эмес дейт. Эми ошо эң эле кыйыны көр адам болсо анда көрдү имам болгон деле жакшы дейт. Саудияда дайыма муфтилер көр адамдар муфти болушат. Азыркысында көзү көрбөйт, андан мурдагысы көзү көрбөйт, андан мурдагысында көзү көрбөйт. Үчөк подряд муфтилер ушундай. Анан муфти деген айтып өткөрөт, муфти деген эң чоң имам деген сөз да. Анан мен бир күнү сурадым устаздан Маданийден. Şu kedi şunda bir neken sura verem. Giyin sura vayla koysam attın deyip kaldım. Nege sizler de şunda gözü görülür imam müftü yıkılı veresin. Gözü solur çok bu desem ayıttı. Karap duru ayıttı. Bizde en kıyın alımlar hoş olur bol için dedi de. En kıyın alım. Bırak ben bileyim alardan da kıyın alımlar bunlar da var. Бирок азыр ошо муфтий болгон дормо эң чоң аалым деп эсептешет анткени муфтий болгон үчүн болуш керек анткени кээде адам муфтий болгон үчүн дагы номер биринчи боло берет го бир бир деп анан муфтий болбой калса анда ыктымал бар бирок аларда муфтий өлгүчө муфтий болот да ошонусу бар ошого өлгүчө төрдө жүрө берет муфтий муфтий депчи анан мен ойлоп калдым ал жерде башка бир маселе анткени кээде ошол жердеги чоңдор деле туура бештер кылып коет да анан ошого бир гана муфтийдин фатвасы менен токтотуш керек болсо ал муфти анын көзү менен көрбөйт да ошон үчүн атайын ошондой муфти ыңгайлуу деп ойлоп калдым анткени сиз көрдүңүзбү дегенде жок деп айтат да а кээ бир маселе боюнча өзү көрүп гана өкүм чыгарыш керек да ошон үчүн аларга көз аздар муфтий болуп калганы бир саясий бир максаты барбы деген бир ой келет магачы эми мындай шайтан васфаса кылып деп айтсам туура болсо керек да болбосо өздөрү айткандай эң чоң аалымдар көз аздарыкыналардыкы ва валади зина
Ошондой эле валаду зина дагы эмне? Ошол эмне макруу болот дейт. Валаду зина деген эмне? Зинадан туулган деген сөз, э? А, нокотек деп коет бизде. Үч, бирок ким валаду зина десе, лианнаху лайса лаху абун юаллимуху фаяглибу алейхи аль-жахл. Анткени анын үйрөтө турган атасы жок дейт. Бирок бизде көбүнчө кандай кыз менен жигит сүйлөшүп жими-жими болуп, анан боюна болуп калып, кийин нике кыйдырып, анан үйлөнүшөт, кийин төрөлөт, никеден кийин бала төрөлөт. Алар бул өкүмдө эмес. Ал деле зинадан болду, бирок атасы бар бунуку, өзүнүкү. Бирде ошондо атасы жок деп атат да. Яны зинадан төрөлүп калып, кимден экенин билбей, мисалы үчүн ошондой калып кетсе, тексиз болуп, нокотек, тексиз болуп калса, мына ушул. Булар көбүнчө атасы жок болуп калып, ошол жахил буларга басымдылык кылган үчүн. Фалау кана индаху илмун ла карахата. Бирок ошонун илими бар болсочу, аалым болуп кеткен болсочу, анда макруу эмес дейт. Анда макруу анткени жанагы карахат ошо менен кетти дейт. Бирок берде бир кызык сөз бар экен. Вахтар аль-айни радиаллаху анху ат-та'лила би нафрати наши анху. Бирок имам Айни, Бадруддин Айни бөлөк таалил бериптир. Бул дейт, валади зина буга тарбия берилбей калган үчүн эмес, балким адамдар мунун валади зина экенин билсе, ошондон жийиркенишет дейт. А жийиркенүү деген жамаат назайышын камсыз кылат дейт. Ошон үчүн дейт. Демек мындай болгон болсо, анда бул нерсе макрулук мутлакан болот да, э? Ал аалым болгон болсун, аалым болбогон болсун, ал имам болгондугу эмне мутлакан болуп кете берет деп айтылат. Демек бул валади зина экендиги машхур болсо, кыз аял боюнда келип төрөп алып, атасы жок калып, өзүнө жаздырып алган болсо, бирок атасы бар экени белгилүү болуп, башка болуп тарбия берилип аткан болсо, анда бул буга кошулунбайт. Туура зинадан төрөлгөн болушу мүмкүн, бирок бердеги валаду зина деген категорияга алар кошулбайт. Анткени атасы бар, аларга тарбия эмне берип жатат деген сөз келип чыгат, урматтуу бир туугандар. Лианна фихи тақлилул жамаати, анткени мына ошондой болгон учурда булар дастыга чыгарып койгондо тақлилул жамаа жамаат азайтуу пайда болот. Жамаат азайып калат деген сөз. Ли киллати рагбати фихим, адамдар булар уюгусу келбей. Ошон үчүн. Ва аммал жаваз алем дурус болгондугу фалиштимаи шараити фихи, шарттардын толук болгондугунда. Ким имам болот десе, мындай-мындай шарттар бар, эркек болуш керек, акыл эстүү болуш керек, палан түгүн дегенде, ошолордун бардыгы туура келди. Демек шарттар толук болгон үчүн намаз дурус боло берет. Мин хайсул жаваз дурус боло берет. А бирок макрулугу жамаат азайтып жибергендигинде болуп турат деп урматтуу бир туугандар. Ушул жерден сабак токтотобуз бүгүнкү. Бир зарыл иштер чыгып атат. А бирок эртең менен багындап да сабак болот иншаалла. Мурутту лезбиян менен кырып алабы же кайчы менен алабы дейт. Кээ бир аалымдар мурутту лезбиян алганды бидат дейт. Анткени пайгамбар алейхиссалам кыскарткыла деп келет да кыргыла деп келбейт мойлону. Чачты кыргыла деген бар, бирок мойлону кыскартта деп келет да бул кайчы менен кыскартылат. Устара менен кыскарткан бул пайгамбар сүннөтүнө туура келбейт. Бирок кээ бир аалымдар, бирок кырсаң деле боло берет дейт, бирок биз жанагы кырса бидат дегенди колдойбуз кайчы менен. Бирок кайчы менен кыскартканда ошо кыргандай эле жука болсун дейт да. Намазда рукуда турганда көз кайсы жерди карап турат дейт. Каякка карап турат көз? А? Рукуда турганда. Эки буттун ортосун, кадамдын үстүн, боо байланган жерин. А? Эки буттун ортосун дейт, биякта эмне боо байланган жерди дейт. А? Кайданы дошентип келди, фук кайданы дейт. Захрыл кадамейн деп келген дейт, эки буттун үстүн дейт. Түшүнүктүбү? Рукуда турганда. Же мин тоолаштын карайбы? Саждага жыгыла турган жерди карайт дейт. Рукуда. А? Ал кыямда дейт. Ал кыям бул рукуда. А? Алардын караган жери бар калынбайт бизге. Касыр окуган имам болсо, мукум адам ыктыда кылса, 3-4 ракетте Фатиха сүрөсүн окуйбу же окубайбы дейт. Касыр окуган имам болсо. Имам касыр окуп атат. А? Мукум адам ыктыда кылса, 3-4 ракетте Фатиха сүрөсүн окуйбу же окуйт?
Biz okuyup deyip düşünüp yürüyoruz. Ben bilginden okuyup. Biz okuyup dedik. Özde asli için 4. rekatta Fatiha bizde millet dövmez. Daha vacip dağı emez. Tasbihine bütün sözüyle böyle öğretti. Okuganı bu alel vajk ile ahmaliye. Tolu olarak bol ot degen mani. Çünkü öyle yürüyoruz biz. Amin. Rabbena etne fid dunya hasene ve fil ahireti hasene. وقنا عذاب النار برحمتك ارحم الراحمين اي خوش اجي سينين ها اي سينين سيدانم بالا وقالا ها شو قنا قنا زنا وقالا وين بيرغي كيرك بيرين Я не знаю, что я не знаю. Mesele cirken işte oldu. Meçara. Tamam. Vakimus salah.